Адамдын канча омурткасы бар? Айла жок, эч нерсе кылбайбыз. Чоң рахмат, Жеңиш. Кулактандыруу, Алипе долбооруна тартылганга эки киши керек. Кайталайбыз. Алипе долбооруна тартылганга эки киши керек. Жатаканасы жана тамак ашы бекер. Бул, албетте, тамаша, достор. Алипе долбоору, бул чыгарылышта Ош базарга келдик. Сиздер даяр болсоңуздар, кеттик. Бразилия өлкөсү кайсыл континентте жайгашкан? Бразилия Түштүк Америкада. Бразилия тиги кандай десем, тиги эмеде, түштүк жак эмеде. Түштүк. Түштүк Америка. Түштүк Америкада. Европада. Европада жайгашкан. Францияга кошуналаш мамлекет, э? Ооба. Бразилия. Африкада жайгашкан го. Европада болуш керек. Австралия болуш керек. Австралияга коңшулаш мамлекет. Эми Бразилия түштүктөн нары да, нары эмеге. Билбейм да, ошо билбегенде. Түштүктөн нары, демек, Оштон нарыраак жайгашкан. Оштон нарыраак деп кое бер. Сактасын суу көздөрүң, садагам Оштой жеримден. Южный Америка. Южный Америка. Түштүк Америка. Түштүк Америкада. Туура. СССРдин эң акыркы башкаруучусу ким болгон? СССРдин эң акыркы башкаруучусу Михаил Горбачев болгон. Горбачев. Да, Горбачев болсо керек. Болсо керекпи же чын? Чынында эле ошол болгон. Горбачев. Ленин. Брежнев болгон. Акаев. Акаев СССРдин эң акыркы башкаруучусу. Ооба. Акаев, Акаев деп элечи, анан Акаев деген сөздөн аябай тажадым да. Акаев деген сөздөн аябай тажадым да. Акаев эле, Акаев дей беришет. Сталин. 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 Ал эме болгон да, Эльцин, Путин. Экөө. Экөө. Кайсыл химиялык элемент менен бут кийим тазаласа болот? Химиялык элементпи? Химиялык элемент болгондо кайсы менен экен? Хлор эмеспи? Хлор менен тазаласа болсо керек. Анан өзгөчө, менин оюмча, бир нерсени айтып кетиш керек. Бут кийим жөнүндө сөз болгондо, биз баягы жаңы бут кийим алганда кышкысын тайгаланат да, сыйгаланат. Анан сыйгаланбаш үчүн жакшы бир жол бар экен. Эми кичинекейимде билчү эмесмин, кийинчерээк аны эметтим. Баягы картошканы сүйкөп койсо, ошо крахмал, мисалы, бут кийимибиздин астында крахмал болуп калса, ал баягы бутту сыйгаландырбай, анан жанагындай сыйгаланып, колу бутубуздун сынышынын алдын алат экенбиз да. Кышкысын ушул нерсе, менин оюмча, көрөрмандарга практикалык сунуш болуп калат. Жалпы N Channel 7 каналынын көрүүчүлөрү, эске тутуп алыңыздар, бут кийимдин астында кышкысын картошканын сүйкөп алсаңыз, крахмалы жардам берет демек, э? Картошканы арчыгандан кийин картошкасын өзүн жегиле, бирок картошка баягы Кабыгы. Тиги маңызы дегенде, ошо желе турган тарабы кабык жагында да калат да. Ошол кабыгын эле сүйкөп коелу баягы. Анан желе турган картошка менен сүйкөп жүрбөсүн анча мынча. Ысырап кылбай. Ысырап кылбай, ошо кабык жагы менен эле сүйкөп койсоңор болот да. Крем да, обыкновенный эле крем, массаж ошо. Крем, кремний менен. Крем. Заматсыз, эже. Кремний. Атаң кулагы азыр. Сиз эмне менен тазалайсыз бут кийимиңизди? Эме, атаң кулагы. Таппай калдым ошо. Чүпүрөкпү же щеткабы? Эме менен тазаласа жакшы болот. Эмне менен? Жана азыр жакшынакай эме, атаңын кулагы, таппай калдым. H2O менен. H2O менен, э? Ооба. Ошону билбейт экен. Сен негизи эмне менен тазалайсың бутуңду? Өттүк май менен. Өттүк май менен. «Мен үйгө келип тамак жасадым» деген сүйлөмдө кайсы сөздөн кийин үтүр коюлат? «Мен үйгө келип», үтүр, андан кийин «тамак жасадым» деп, ошол жерге үтүр коюлат. Эң туура. «Мен үйгө келип» деген жерде үтүр коюлат го дейм. «Мен үйгө келип», үтүр, «тамак жасадым». «Мен үйгө келиптен» кийин. Una mano en la cabeza, un movimiento sexy, un movimiento. Мен тамак, тамакка коюлат. «Тамак» дегенден кийин үтүр коюлат. Үтүр коюлат, анан «жасадым» точка болот. Келип. «Келиптен» кийин коюлат. «Мен үйгө келип». «Мен үйгө келип». Үтүр, так, бата кылгандан кийин да, бата кылган. Үтүр бата кылгандан кийин коюлат. Ооба. Эмне деп эле дөөрүп атасың? Картошканын баасы 17 сом болсо, 3 килограмм картошка канча сом болот? Ошондо 10-ду үчкө көбөйтөбүз, 30 болот, жети үчкө көбөйтөбүз, 21 болот, 30-га 21-ди кошсок, 51 болот. Ошондо 21 болсо, 21, 51 сом болуп калат. 51 сом. 51 сом. 51 сом болот. 51. 51 сом болот го дейм. 21 сом болот. Адамдын канча омурткасы бар? Адамдын 23 дейби. Эки эле болуш керек. Үч омурткасы бар го дейм ушу. Эки омурткасы бар. Кайсы, кайсы? Бул жерде, анан бул жакта да. Бир эле омурткасы бар да. Жаштарда омурткасы көп же карыларда омурткасы көп? Экөөнүндө бир эле. Экөөнүндө бир эле, туура. 32 омурткасы бар. Жети омурткасы болуш керек. Эки. Сенде да эки омуртка бар? Ооба. Кайсы, кайсы? Солоң. Омуртка жетөө. 12. Сиздин? 15. Адамдын канча омурткасы бар? Айла жок, эч нерсе кылбайбыз. Чоң рахмат, Жеңиш. Кулактандыруу, кулактандыруу, Алиппе долбооруна тартылганга эки кыз керектелет. Кайталайбыз. Эки кыз керектелет. Аа, кайрадан, кайра. Могу тоскон жокпу? Же бир аз буруп алалы. Кеттик. Всё, кеттикпи? Иә. Кайсы каналда тартылат? Айта бер. Кет. Бека, мен азыр мына жөн жүрүңүз. Азыр. Атаң кулагы я. Азыр. Жок, сен. Азыр кеттик да. Всё. Всё, кет. Всё, кой, тур, кой. Кеттик. Адамдын канча омурткасы бар? Мына, достор, ушинтип Бош базарга болгон саякатыбыз аяктады. Кийинки көрүүлөрдөн. Мына, достор, ушинтип Ош базарына болгон саякатыбыз да аяктады. Адаттагыдай эле биздин видеолорго класс басыңыздар, ой пикир жазыңыздар, Эн Channel 7 каналынан катталыңыздар. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман туруңуздар.